يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. О ыйман келтиргендер, Аллах Таала кереметтүү Куранда: «Момундар, мусулмандар, силерден мурдакыларга орозо фарз кылынгандай, силерге дагы фарз кылынды, لعلكم تتقون, такыба болушуңар үчүн». Берекелүү Рамазан айы күнөөлөрдүн кечирилишине себеп, мындан аркы жашообуздун оңолушуна фундамент, мына ошол оңолууга бир бет алган, бир себеп болгон өзгөчө ай. Рамазан айынын өзгөчөлүгү эмнеде деп сураса, аалымдарыбыз Юсуф пайгамбар менен анын 11 бир тууганын салыштырат. Юсуф пайгамбардын окуясын өткөндө сиздерге айтып бердим, бир туугандары көрө албастык кылып, жанагы кудукка ыргытып, андан кийин сатылып кеткени боюнча. Канчалык зулумдук кылышпасын, бирок мына ошол 11 бир тууганын Юсуф пайгамбар кечирген сыяктуу, адам баласы 11 айдын ичинде канчалык күнөө кылбасын, Рамазан айы ошол күнөөлөрдүн кечирилишине себеп боло турган ай. Рамазан айы мына ошол күнөөлөрдүн кечирилишине себеп боло турган ай. Эгер ушул Рамазанда дагы жаман иштерден оолак болуп, тыйылып, тобо кылып, оңолууга, өзгөрүүгө бет алган болсок. Сиздер менен биз мына ошол Рамазан айында тек гана ашказан менен орозо кармабастан, балким мына ошол дене мүчөлөрү менен тилдин, көздүн дагы орозосун кармайлы деп, өзгөчө адам баласынын көпчүлүгүн тозокко киргизе турган нерсе, мурду менен сүйрөп, пешенеси менен сүйрөп, тозокко ыргыта турганга себеп боло турган нерсе бул حصائد ألسنتهم, тилдеринин айынан деп, мына ошол тилдин орозосуна көбүрөөк басым жасап атканбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: Баарыңыздарга белгилүү Миараж кечеси. Пайгамбарыбыз мына ошол жетинчи асманга чыгып, бейиш, тозокту кыдырган. Аллах Таала мени Миражга көтөргөндө, Мираж кечесинде асманда мына ошол бейиш, тозокту кыдырып жүргөнүмдө, мына ошол кээ бир коомду көрдүм. Алардын тырнактары жанакындай темирден, жезден экен. Өздөрүнүн жүзүн, көкүрөгүн ошол темирден болгон тырнактары менен аймап, жанакындай кырып, не жеп атыптыр өкүнүп. Пайгамбарыбыз айтат: мени жолбашчы болуп жетелеп жүргөн Жебрейил периштеге: «Мына тырнактары жезден, темирден болуп, өздөрүн өздөрү тытып аткан коом кимдер, булар эмне үчүн мындай кылып атат?» деп сурасам, булар адамдардын этин жеп, намысына тийгендер, адамдарды шерменде кылгандар деди дейт. Адамдардын абийирине тийгендер деди дейт. Адамдарды сөккөн, башка кылган, адамдардын намысына тийген, бирөөлөрдүн акысына кирген. Жана демократия, эркиндик жана башка, мунун баардыгы мына ошол экинчи бир адамдын укугу башталган жерде токтош керек. Жанакы сөз эркиндиги деп, демократия деп ар ким билгенин кыла бербеш керек. Экинчи бир адамдын акысына кирип кете турган жерден токтолунуш керек. Пайгамбарыбыз айтат: бейишке чыгып, мына ошо кыдырып атканымда, тозокто өздөрүнү жанакындай жеп аткан, тырмап аткандарды көрдүм. Булар ким десем, адамдардын этини жегендер деди дейт. Адамдардын этин бул албетте эмне менен жейт? Мына ошол жанакы гыйбат менен, ушак менен. Ибн Аббас разиаллаху таала анху айтат: Марра наби саллаллаху алейхи вассалам бихаитин мин хитанил Мадина. Пайгамбар күндөрдүн биринде Мадинада бир мазарлардын жанынан өтүп баратты. Мадинада беле, Маккада беле, ушуну мен билбей атам дейт. Пайгамбар мүрзөнүн жанынан баратып, ошол жерден кыйкырып аткан, азапталып аткан адамдардын үнүн укту. Андан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бул экөөсү азапталып атат», — деди дейт. Анан: «Я Расулалла, булар эмнеге азапталып атат, эмненин себебинен азапталып атат?» — десем, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: алардын бирөөсү мына ошол заарасынан тазаланбайт эле. Дааратканага киргенде, даарат ушаткандан кийин мына ошол бумага менен мына ошол акырын мына ошол эмне мүчөлөрдү куруктап туруп, тамчысын токтотуп туруп, андан кийин ич кийимди кийиш керек. Бул кабырда азапталып аткан эки адамдын бирөөсү сийдигинен сактанбайт эле, ошол чачыраткан боюнча ич кийимине чачыратып, шарт шымын кийип алат эле. Ал эми экинчиси болсо, ал мына ошол жанакындай адамдарды гыйбат кылат эле, ушактайт эле дейт. Экинчиси адамдардын ушактарын ташып жүрөт эле. Андан кийин пайгамбарыбыз: «Тетиги чырпыктап кетчи», — деп, бир дарактын чырпыгын алдырып, мына ошону сындырып, экөөнүн кабырына сайып койду дейт. Балким Аллах Таала ушул чырпык кургаганга чейин дагы, ушунун нымдуулугу жоголгонго чейин убактылуу бул экөөсүнүн азабын токтотуп турар деп. Ошондуктан, урматтуу мусулман бир туугандар, пайгамбарыбыз тарабынан тастыкталган. Кабырда пенде азапталат экен мына ошол гыйбаттын, ушактын айынан. حذيفة رضي الله تعالى عنه أنه بلغه أن رجلا ينم الحديث، فقال حذيفة: سمعت رسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة نمام. Хузайфа айтат: менин алдымда бирөөсү мына ошентип ушак айтып баштады эле дейт. Мен пайгамбардын бир сөзүн укканмын: жаннатка ушак ташуучулар кирбейт деди дейт. Пайгамбар жаннатка ушак ташыгандар, адамдардын ортосун бөлүп жаргандар кирбейт деди дейт. Абу Хурайра разиаллаху таала анху قال: قال رجل: يا رسول الله، فلانة تذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقاتها غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. Я Расул Аллах, биздин бир кошунабыз бар. Намазы көп, орозосу көп, зекети көп, садакасы көп, жоолугунда бекем. Бирок ошол ыйманда башка да бекем болгон аял, намазын калтырбаган аял, تؤذي جيرانها بلسانها, кошуналарына тили менен ызаа берет деди дейт. Ошондой намазкан, орозону кармаган, жоолукчан болгон кошуна аялыбыз бар. Ал аял бирок тили менен кошуналарга ызаа берет деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: هي في النار, ал аялдын барар жери тозок тилинин кесепетинен деди. Урматтуу мусулман бир туугандар, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Мусулман ким десе, тили менен, колу менен өзгөлөргө зыян бербеген дедик. والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Ал эми мухажир деп Меккеден Мединага көчкөндөр, ыйман үчүн. Бүгүн дагы бир жерден экинчи жерге көчкөндөр бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: чыныгы мухажир, чыныгы көчүүчү Аллах тыйган нерседен Аллах уруксат берген нерсеге көчкөндөр дейт. Бүгүн эми дин үчүн бул мамлекетти таштап тиги мамлекетке, ал мамлекет таштап буяка кетүү жок. Пайгамбарыбыз мына ошол эмне акырында айткан: бүгүндөн баштап эми жанакындай эмне жихад жок деген. Биз бүгүн кичинекей жихадтан кайттык деген, бүтүндөй мусулмандар багындыргандан кийин. Я Расулалла, мындан дагы чоң кандай жихад бар деди. Мындан чоң жихад адам өзү менен өзү күрөшүүсү деди. Өзүнү өзү контролдоп, ой, ушактан тыйыл, орозосуң, насыбайдан тыйыл, сигареттен тыйыл, жалгандан тыйыл, көрө албастыктан тыйыл деп, бирөөдүн акысынан тыйыл деп, адамды өзү контролдоосу мына ошол эң чоң жихад деди дейт. Мухажир والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Чыныгы Аллах жолунда ыйман үчүн көчкөн адамдар бүгүн Кудай тыйган күнөө иштерден сооп иштерге көчкөндөр дейт. Гаптын кыскасы, оңолгондор, өзгөргөндөр, оңолгондор, өзгөргөндөр. Кереметтүү Куранда элин, жерин таштап дин үчүн көчкөндөр менен бирдей сооп алат экен. Бүгүн мына ошол эмне жаман иштерден, адаттардан оолак болгон инсандар. Айша энебиз айтат: قلت للنبي صلى الله عليه وسلم: حسبك من صفية كذا وكذا. وقال بعض رواة: تعني قصيرة. Айша энебиз мен пайгамбар дейт, ошол менин астымда Сафия энебизди, пайгамбарыбыздын экинчи аялы Сафия, ошол жөнүндө сөз болуп калды эле дейт. Кызганычым күчөп кетип, кызганып кетип, ке ошо Сафияңызды айта бербеңизчи дедим дейт. Хадисти риwаят кылгандар айтат, аныңыз мындай го деп дейт, колу менен жанакы кичинекей, бою пас дегенди көрсөттү дейт. А ошо бир бою кыска, калта катыныңды айта бербечи депти да, кызганып кетипчи. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر لمزجته. О Айша, сен ушундай бир сөздү айттың, эгер сенин оозуңдан чыккан сөздү деңизге салса, деңиздин баарын эритип, сасытып бере турган сөздү айттың деди. Таанып тааныбастан, билип билбестен, коррупционер деген жок, ууру деген жок, бузуку деген жок, жана башка деген жок, бабник деген жок. Действительно, Сафия энебиздин бою кичине экен, бою калта катыны бар экен. Ошо калта катыныңды айта бербечи деди эле. Пайгамбарыбыз: о Айша, сенин оозуңдан чыккан сөздү азыр деңизге салса, деңиздин баардыгын сасытып бере турган сөз айттың деди. Суфьян ибн Абдулла ас-Сакафи قال: قلت يا رسول الله، ما أخوف وما تخاف علي. Эң коркунучтуусу, анан мен үчүн эң коркконуң эмне деди дейт. Я Расулалла, неден сактанайын, мен үчүн эң опасный нерсе эмне деди, эң мен коркушум керек боло турган, сактанышым керек болгон нерсе эмне деди эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: بلسان نفسه وقال هذا. Пайгамбар өзүнүн тилин өзү кармады дагы дейт, ушуга этият бол деп көрсөттү дейт. Я Расулалла, эң коркунучтуусу эмне, кайсы нерседен этият болушум керек, эң мен үчүн опасный нерсе эмне десе, пайгамбар өзүнүн тилин өзү кармап туруп, ушул нерсе деди дейт. Ушунуңдан этият бол, ошондо аман болосуң деди дейт. Абдулла ибн Масуд радиаллаху таала анху عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. لا يبلغني أحد من أصحابي عن أحد شيئا، فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر. Пайгамбарыбыз айтат: силердин араңардан бириңерди бириңер мага жамандап келбегиле, паланча андай деди, пустанча мындай деди деп. Мен силердин астыңарга чыкканда таза жүрөк менен чыккым келет деди дейт. Мен силердин астыңарга чыкканда таза жүрөк менен чыккым келет деди дейт. Мына эң сонун хадис. Кээде келиндер барып кайнесин жамандап коет, кайнатасын жамандап коет, күйөө баланы жамандап коет. Анан ал экөөсү жанагы эр катын урушат, эси кеткен болушат деп. Алар күндүзү урушкан менен кечкурун свет өчкөндө табышып алат кайра. Анан ортодо жанакы айтып келгенде, пайгамбарыбыз айтат: бири бириңди мага жамандабагыла, мен силер тууралуу жаман сөздү уксам, ошол боюнча оюм бузулуп калат дейт. Мен силердин астыңарга чыкканда таза жүрөк менен чыккым келет дейт. Ал жамандап келет, бул жамандап келет, а майли, майли деп коесуң. Анан мындай жамааттын арасында көрүп калып туруп, ушул киши мени ушундай деген экен да деп каласың. Астагфирулла депчи, Талант ака айтты, Шерзат ака айтты депчи. Ошого, иншалла, не мындай өзгөчө Рамазан айында, урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер. Эң жеңил орозо бул тамак менен ичкенди таштаган дедик. Негизги орозо бул тилибиз менен, адеп ахлак, кулк мүнөз менен дагы мына ошол тыйылып, жакшы иштерге бир оолак болуу. Келиңиздер, бул Рамазан оңолууга, өзгөрүүгө бет алган Рамазан болсун. Жараткан Аллах Таала кылган ибадатыңыздарды, окуган намаздарды кабыл кылсын.